Бисмилля. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونصلي على رسول الكريم. Урматтуу жердештер, урматтуу жалпы мусулман бир туугандар, мына жылдагы адаттагыдай Таш көмүр садака биримдиги, сыртта иштеп аткан таш көмүрчү туугандарыбыз баардыгы ошол орозодо бир мусулмандарды сүйүндүрүп, курсант кылып коеюн деп, бүгүн ушул ооз ачар баштыкчасын уюштурган экен. Алла Таала кабыл кылсын. Мынакей, ооз ачар баштасынын ар биринин ичинде «Рамазан айы кут болсун» деп, мындай жакшы сөздөрдү жакшы жазып койгон. Эми жакшы жан эртип, бул жер жазыптыр, ар дайым жакшы айтыңыз, себеби ар бир сөздөн кийин периштелер «Амин» деп турат деген, ар бир ичинде мындай жазуусу менен кошуп коюптур. Алла Таала кабыл кылсын орозолорун, Алла Таала ошо кылган ифтарликтерин да кабыл кылсын. Пайгамбар салам айтат: бир адамдын ооз ачышына себепчи болсоң, ошол адамдын кечке туткан орозосу сол кемитилбестен сооп насип кылат деген. Ошол соопторду берген болсун. Аллах Таала мындан да чоң көп иштер кылганга мүмкүнчүлүк берсин. Амин. Аллах Таала дүйнөдө, акыретте бактылуу болсун. Сапардарда жүрүшөт, мээнет кылып иштешип атат. Аллах Таала баарына береке берсин, иштерине ийгилик берсин. Алла кабыл кылсын. Ассалому алейкум. Орозолор ким бар бизде? Бери. Орозолорго бергиле. Бериңиз, кайнезин ала кетсин. Абдусамат эке. Рахмат, рахмат. Эми берди. Орозолорго. Бериңиз. Гүлзарга берип койчу. Абдусамат эке. Ассаламу алейкум. Биздин таш көмүрлүк бир туугандар, сыртта жүргөн, мынакей, биздин Таш көмүр садака биримдигинин жылыга ушундай кылып, сиздердин демилгениңиздер, сиздердин жардамыңыздар менен, сиздердин салган акчаңыздар менен мондай орозого атайын ооз ачты уюштуруп отурабыз. Ар биринде ушундай пакеттин ичинде куурма салынган, 7 штук, жана мондай жазуулар, жакшы тилектер, ой, ооз ачтыга жакшы сөздөр бар. И жана мондай ооз ачтыга суу салып, ар бир өткөн апаларыбызга. Рахмат, тилегиңиздер кабыл болсун. Амин. Сиздерден Аллах ыраазы болгон болсун. Үй бүлөңүздөргө тынччылык, эки дүйнө бактылык болсун. Дайыма жакшылыктар болсун. Ушундай таш көмүрүбүздөн ынтымак кетпесин. Ар бирибиздин үй бүлөбүздө жакшылыктар болсун. Биздин урпактарыбыздан, аалымдардан, карылардан, хабистерден чыгарган болсун Аллахым. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Бисмилля. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Жердештер, бир туугандар, Россияда мээнет кылып жүргөн жердештерибиздин демилгеси менен, Россияда иштеп жүргөн жердештерибиздин салымы менен, буюрса, ошо Рамазан айында ушул жерде Ош Бишкекке каттаган мусапыр бир туугандарыбызга кичине болсо дагы ифтарлыгына себепкер болуп калайлы деп, мындай суу ооз ачканы финики 7 штук. Анан ушундай жакшы сөздөрү менен бир жакшы бир маанай тартуулайлы деп кеңештик. Бул жерде ар дайым жакшы сөз айтыңыз, себеби ар бир сөздөн кийин периштелер «Амин» деп турат деген сөз бар. Жана ушундай ар түрдүү сөздөр бар. Ушу силердин демилгелериңер менен ушундай жакшы бир сооп иштерге баардыгы себепкер болуп атабыз. Буюрса, мындан кийин дагы, кийинки Рамазан айына дагы баардыгыбыз ушундай жакшы бир сооп иштерге үлгүргөн Аллах насип кылсын. Баардык жердештерге терең ыраазычылык билдиребиз. Ар дайым ынтымабыз бекем болсун, элибиз тынч болсун. Баардык ушу Рамазан айында ойлогон, көздөгөн максаттарыбыздын баардыгын Аллахым берекелүү кылып, жакшылыктарга буйрусун иншалла. Ассаламу алейкум, рахматуллах. Алла ыраазы болсун.